Ассаламу алейкум, көрүүчүлөр, амансыздарбы? Дал ушул Портер 1 сатылат, абалы таза, сонун. Эгерде кимде ким ала турган болсо, өкүнбөйт. Кыргыз номерде, 2007 жылы чыгарылган. Кыймылдаткычтын көлөмү 2,6, расход 9-10, баасы болсо 450 миң дейт. Телефон номерлерин могул жерде жазып турат, жакшылап жазып алыңыздар. Аха. Жазып алган болсоңуздар, эми сырткы көрүнүшүн жакшылап көргөзүп коеюн. Дөңгөлөктөрү жакшы абалда. Арты жалгыз дөңгөлөк, көрдүңүздөр, э? Турбина мотор экен. Мына жүк жүктөөчү жайы болсо жөнөкөй эле будка эмес, холодильник экен. Ачып көргөзсөңүз болобу? Ачып көргөзүп коюңуз, ага. Мынакей. Иште. Рабочий формада экен, иштейт экен, мына көрдүңүздөр, э? Мына суук койчу. Иштетип көрсөтүп бердим, бирок. А, иштетип көргөзүп бердиңиз беле? Рабочий формада экен, көрүүчүлөр, көрдүңүздөр, э? Сырткы види. Мотор, турбина мотор дедиңиз, э? Мотор. Аха. Аппараттарды жаңы жасаттык. Баллондар жаңы коюлган аркага. Мотор коробка такыр май жебейт. Мотор коробка май жебейт экен. Дөңгөлөктөр жаңы коюлган экен арт жаккачы. Анан аппарат жаңы жашалган. Көрдүңүздөр, э? Номерди калтырдым. Маалымат уктуңуздар. Эми чаласыздар дагы аласыздар. Кеми барбы, жокпу, шеф? Эми кичине жол болот. Кичине кеми бар экен. Сүйлөшөсүздөр. Эми 450 деген кыйла эле арзан, э. Портен өткөндө Бишкектен сурап чалып атышкан болчу. Ошо бишкектик байкелер, эгерде алсаңыздар да болот ушунучу. Бүткүл Кыргызстан боюнча көрөрмандарыбызга сунуштайбыз дал ушул Портерди. Алчылар болсо, номерлерине байланышыңыздар.